Той берген, аш берген жакшы, эгер кедейлер, ачкалар бар боло турган болсо. Илгерирээкте тойлорго башкаларга басакалы барат элек. Жаш балдардан бери бирөө той кылса, сүйүнөт болчу. Азыр надоел болуп калды той кылат десечи. Кошумча алып барыш керек, башка кылыш керек. Мигранттарыбыз, бечара Россияда иштегендерибиз ыйлап жүрөт. Бизди ушул туугандарым той жоюп жок кылды деп. 3 жыл иштеп келип катын алат, дагы 3 жыл иштеп келип үй салат. Сен бул дүйнөдө бир рахаттанып, ибадат кылып жашаш үчүн жаралганбызбы же ушу дүйнөнүн көтүнөн кууп жүрүп, ушу адамдарга мактаныш үчүн жүрүп, дүйнөгө кул болуп, Россияга кул болуп жүрүп өлүп кетебизби? Кээде бир жашаганды, бир экономный неме кылганды үйрөнбөйлүбү? Жана куудулдар айткандай, энесинин жана Lexus заводу бардай, Ронта Lexus менен закиске чыгат кээ бирөөлөр. А эртеси күнү өзү ушу маршруткага чыгып эле барып, Ошко барып, дагы Россияга учуп кетет. Катын жетелеп алып. Ошо тойдун ордуна башка бир пайдалуу иш кылса болбойбу? Жок дегенде бүгүн мына ошол пайгамбардын шаарын зыярат кылып, башка кылып, умрага барып келсе болот, 70 000 сом, 1000 доллар. Ошо келин күйөө жетелешип алып, атасы менен апасын алып, эки куданы алып, пайгамбарды зыярат кылып келсе болот ошо тойдун ордуна. Бүгүн кайсы кафеге барбай, кечкурун занят. Бир ай мурда бронь кылып алсаң, той өткөзө албайсың ошто азыр. Касиети деле, башкасы деле баардыгы забитый. Ал жерге кирип чыкканда, бир кирип чыкканда ал жерге бир 5-6 адамдын умрасын, башкасын пулун таштап келесиң. Эми умрага барган сүннөт башка, бирок айтайын дегеним, эми сен кылып аткан жанакы ал тамадага берген пулуң ордуна ошол барып пайгамбарды зыярат кылып келсең, пайгамбарга болгон сүйүүң ашат го, сахабалар жүргөн жерди көрөсүң. Каабада намаз окуйсуң. Бир рекетиң 100 000 рекетке жүрөт. Тилекке каршы бир баардыгын бир ушу өзүбүзгө каалагандай, өзүбүзгө бурмалап, жана нәпсибиз каалагандай жашаганды үйрөнүп алдык. Бирок мунун акыбети жакшы эмес.